Азыркы эле ак Соната DN8 под толщиномер сиздерге бир сыйра текшерип көрсөтө кетейли. 101 89 93 105 94 94 92 92 96 94 106 114 102 86 101. Арткы крыло 81 109 104 120. Арткы крылодо могул пленка турат, достор. Бул пленканы басканда вторичка көрсөтөт, бирок муну сыйрып койгондо өзүнүн оригинальный эле краскасы, вторичка болгон эмес, достор, жөн эле пленка. 94. Стойкаларын текшерип кетели: 92 98 126 112 103 98 95 91. Артында оң жак крылодо жаңы айтып өткөндөй пленкасы сыйрылган. Сыйрылганда 109, өзүнүн оригинальный эле краскалары. 87 112. Стойкалар 117 92 92 122 127 94 94 90 97 86 147 130 169 189. Алдыңкы ушу алды тарабында кичине вторичкасы бар экен, достор. Крылода 110 150 148 167 149 219. Байкап тургаңыздарда, алдыңкы эшик менен алдыңкы оң жак крылодо вторичкасы бар экен, калган жактары бүт родной окрастарында. Байкап турганыңыздардай, машинанын абалы ортодо. ВИН кодун дагы сиздерге бир сыйра тартып көрсөтө кетейин. Баасы дагы ушуга жараша чыгат, достор. Кимге керек болсо, алып жетишип калыңыздар. 173 000 километрде.